Айыл чарбасында органикалык каражаттарды колдонуу жакшы натыйжаларды берет. Муну жакшы түшүнүп калган айрым дыйкандар табигый каражаттарды пайдаланып, нукура таза азыктарды өндүрүүнү колго алышкан. Бул багытта Корея эл аралык кызматташтык агенттиги органикалык айыл чарба аркылуу жашыл аймакты өнүктүрүү программасын ишке ашырууда. Теманы Алмаз Үкүев улантат. Нурлан Ногоев мындан 2 ай мурун Кумбел органик деп аталган кооператив уюштурган. Максаты айыл чарбаны органикалык жол менен жүргүзүп, экологиялык таза азыктарды өндүрүп, өзүнүн үй бүлөсүндө жакын каймактардын жашоочуларында нукура азыктар менен камсыздоо. Муну менен чектелип калбай, Ысык-Көл районуна органиканы жайылтуу боюнча жергиликтүү деңгээлде семинарларды өткөрүүнү да колго алган. Бул үчүн өзү да атайын окуудан өтүп келген. İçinde şu 16 kişinin durgan mücevizi var. Hazır 16 kişinin içinde şu biz arkaysı tarmaktan barını aldık da biriyle bağbancılık dıykançılığımız aramızda şu mal üstürü oyunca süt azıklarının üstürü oyunca bağbanlar var dıykanlar var Toğuk çarbasını östürgün barını şu başını biriktirip biz gelip şu biz bir organikalık yolmenen östürgün kimya koşpay şu organikalık yolmenen östürgün azıktardı çıkaralı dep kengeşip uyuştur oturası. Organikalık ayıl çarbanı jayıltuuda Korea el aralık kızmattaştık uyumunun organikalık ayıl çarba sayasatının işke aşıruunu koldoo jana dıykandardın mümkünçülüktörün jogorulatuu boyunca dolbooru da işe alıp barat. Uyumunun koldoosu menen облустун аймагында bir neçe organikalık кооперативдер açılgan. Bul jaatta 32 жылдык tajribası var dolboordun eksperti Ким Чанг Су мырзанын айтымында Ысык Көлдүн шартында органика менен işe alıp barууга ыңгайлуу мүмкүнчүлүктөр бар. 3 동안 유기농에 대한 Органика долбоору аркылуу биз Ысык Көлдө көптөгөн окууларды өткөрүп жатабыз. Андан сырткары биз пилоттук айылдарга керектүү инфраструктураны куруп бердик. Менин долбоорду алып барып жаткан жумушум канткенде органикалык айыл чарба азыктарын жакшы баада сатса болот жана кандай кылып сатууну өнүктүрсө болот деген маселе. Ошондой эле Ысык Көл облусу деңиз деңгээлинен 1800 метрден жогору жайгашкандыктан органиканы өсүрүүгө абдан чоң мүмкүнчүлүгү бар аймак катары эсептелет. Бирок органикалык продукцияны өлкө ичинде сатууга Кыргызстандын рыногу өтө эле кичинелик кылат. Ошондуктан биз өндүрүлгөн продукцияны Казакстандын базарларына, андан ары дүйнөлүк рынокко чыгарууну да ойлонушубуз керек жана ойлонуп жатабыз. Учурда дүйнө жүзүндө органикалык продукцияга суроо талап чоң. Муну көпчүлүк эл жакшы түшүнүп калды. Табигый жол менен химиялык заттар колдонулбай өстүрүлгөн азык биринчи кезекте калктын саламаттыгын чыңдоого чоң өбөлгө болот. Төрөлүлүк балдар, төрөлүп аткан балдар жаңы ар кандай оорулар менен төрөлүп атышат. Көпчүлүк ушу жаш балдар ооруп атат. Баягы оорулар жаңырып, аябай көп оорулар болду. Биз ошонун баарын ушу химиядан деп ойлоп, анан кийин ушу органика жолуна өтүү жолдорун издегенбиз да. Издеп эле анан кийин ушул мынакей койка долбооруна биз органика департаментине ушу органикалык пилоттук айыл чарбасы болуп киргенбиз. Органикалык ыкмага кескин түрдө 100% өтүп кетүү да зыянын тийгизип коюшу мүмкүн. Себеби мурдатан колдонулуп келген химиялык жерсемиткичтерди кескин колдонбой коюу алгачкы жылдары түшүмдүн аз болушун шарттайт. Бирок кийинки жылдары ойдогудай жыйынтыкка жетсе болот. Ошондуктан табигый ыкмага акырындык менен өтүү сунушталат. Алмаз Үкүев, Нурдын Урманбетов, Сергей Мищенко, Ысык Көл жаңылыктары.